Баарыңыздарга ассалому алейкум, достор! Сиздер менен мен, Жакош. Баягы эле мен, ошол эле өзүмдүн видеом, ошол эле монтаж, ошол эле озвучка, ошол эле эмем, ошол эле өзүм козгоп келген 90-сервер. И 90-сервер эмнеге ачылбай кетти дегендер болсо, 90-сервер билбейм, бирок ачылышы точно мүмкүнчүлүк бар. Анткени биринчи факт, 2Xты 10-ноябрга чейин кылып койду. Билбейм, мен өзүм мектепти бүткөм же балдарга каникул берип, каникулда 10 күн болсо эми каникул или 12 күнбү каникул бергенине жараша X2 кылып койдубу, билбейм. Бирок мен, так, экинчи фактка өтсөк, Хаолин мындай, кандай десем, бир жыл мурун 30-ноябрда биздин сервер Nginx ачылган болуш керек. Ушундай болсо керек, 30-ноябрда ачылган, походу, мен аны анык деле билбейм. Ошону менен бир жыл өттү биздин сервер ачылганына. Эми скоро ушу сервер ачылганына бир жылдык болгонунун урматына бизге 90-сервер ачып бериши мүмкүн. И үчүнчү факт, Хаолин чыкканда аны албетте 90-серверге кошот. Анткени 90-серверде мындай экономиканы и мындай адамдарды кармап калыш и желанияны кармап калыш үчүн Хаолиндеги топ 10го кирсең, өзүнүн мыкты мыкты, кымбат кымбат и эч жерде сатылбаган, эч жерде жок уникалдуу заттарды кошот. Ошолорду алып калып, 1-2 жума, 1-2 жума дейм да, бир жылдан кийин же 1-2 айдан кийин сатсаң, ал кымбат болот. Анткени ал андай эмелер серверде эки үч эле болот. Ошондуктан интрига болсун деп эмени кошот. И Новый год кунан эме кылат, новый декабрда жаңы жылдын эмеси чыгат, өзүнчө ивенти. Ивентте эми 91-сервер ачылат. Достор, бизде 90-сервер скоро ачылат. И менде WhatsApp группаям ачылган. WhatsApp группа, ошо видеонун описаниясын көрсөңүздөр, биздин WhatsApp группа деп жазылып турат. Ошону басып, WhatsApp группабызга кирип койсоңуздар жакшы болмок. Еще 90-сервер ачылганда сиздерден мага жардам керек. И мен донат салам дейм, бирок донатка акчам деле көп эмес. Бирок акча тапсам да, бирок мен, кандай десем, без донат көтөрүлсөм деп атам. Кийин бул бала донат менен эле көтөрүлгөн, антип эле көтөрүлгөн деген сөз болбосун. Ошондуктан менде новый сел, новый ой: 90-сервер ачылганда подписчиктерим жардам берсе, мисалы үчүн, СКлар 2-3 күндөн кийин аукциондон учат, ошого Ошоко жетеби сен? примерно 10 миллион коет. Айнектен бирөө караган болуш керек. Минимум дегенде баардыгы 10 миллиондон коет обычныйларга. Түшүрсөк дене. 15 миллион, 20 миллион менен СК алууга шанс 80% бар. Кыргызстан свети тийип турат го. Ошондуктан Оону ошол неме болуп мен 15 подписчигим, мен эми канча болсо болсун, көп болсо абдан жакшы. Бирок мен Салкын жерде калай. Коюңуздар и ал жактан эмеге топтолобуз. И ошол жактан ар бир мага жардам берем деген подписчиктерим болсо, мага ар бири 1 миллион же 2 миллиондон берсе, 10 подписчигим 10 миллион берип коет экен. 1 миллиондон берсе же болбосо 1,5 миллиондон берсе, 15 миллион. И азыр бирөөлөр айтышы мүмкүн: анча акчаны кантип табат, сен ойноп эле айта бербе деп. Ал жерде ивентте 25- эмеге жеткенде кейс берет. Ошо кейсти эме кылып туруп, ичинен түшүп калган машинаны эме кылып, эптеп мага берип турса, кийин мен СК кармагандан кийин ал жерден зам берем, эме кылам. Кийин көтөрүлүп кеткенде силерге жардам берем. Достор, ушу менен менин видеом аяктады. Баарыңыздарга всем салам алейкум. И мага жардам берем дегендер WhatsApp группама кирип коюңуздар. Баарыңыздарга.